Демек, сен айткандай тамада элдер анчалык колун чапкан жок. Значит, тамада мага жаккан жок. Анткени түзүктөп кол чапкыла деп түзүктөп элгең айткан жок. А мен ушул калкыма эркелеген баламын. Сен айтканда кол чаппай койду деп тамаданың анан мен желкелеген баламын. Кол чаппай эле коюшсун, кол чапкандан да жогору мен эл батасын аламын. Анткени Токтогулдун комузун толгоп келдим атайын. Өнөрүм бар болгон соң өргүп неге жатайын? Оозумдагы ырымдын отурган элге чачайын. Ийнени капка каталбайт ичимдеги таланттың анан мен кантип катайын? Ардактуу Дилшат, как дела? Горячий привет от меня. Кошоюн сени термеге. Как дела деп ырдасам, сен унчукпайсың эмнеге? Ой, үйлөнүп аткан жигиттер сендей болуп ойго чөмсө жарашпайт. Андан көрө жаркылда кой, элдер кантип сени карашпайт. Каалоо тилеги жакшы сөз, кантип элдер каалашпайт. Айланайын Дилшатым, куттуу болсун тоюңар, ишке аша берсин силердин ойлогон максат оюңар. Эл ичинде эркелеп, эсен аман болуңар. Сварка болуп калса экен, чапташкан бойдон колуңар. О, калкым, орус менен дос болсоң, айбалтаңдың ала жүр. СНБ менен дос болсоң, оозуңа талкан сала жүр. Деп айтат экен кыргызда, көп айтат экен кыргызда, а мен оозума талкан салбаймын. Оозумдагы ырымдын отурган элге арнаймын. Анткени келдим бу жерге ырдаймын, эми чамдаймын. Эми айланайын Айзатым, экөөңөрдүн тоюңда ак тилек алы сайрасын. Агызайын кичинең акындыктын дайрасын. Бириң болсом кочкордон, бириң ноокаттан өскөн баласың. Бу турмуштан экөөңдүн эч качан кайрылбасын канатың. Дагы да жакындаттыңар бүгүн эки райондун арасын. Кыргызда кош кубаныч бүгүнкү жана көкбөрүдөн уттук деп элимде бар сүйүнчү. Экинчи болсо кубаныч Дилшаттын үйлөнүү тою кийинки. Эмиң экөөңөрдүн тоюңда эргип айтар тилегим, ак батамды силерге сергип айтар тилегим. Келген элдин батасы кабыл болсун силерге, жан дүйнөсү таптаза, адамдар келди бу жерге. Анан дагы айтарым, ошол келген элдин батасы, берген элдин батасы кабыл болсун ылайым. Экөөңөргө ак тилек бир кудайдан сурайын. Эл менен бирге кошулуп алдыга мен да жылайын. Айланайын Айзатым, эч тартпаган муңайым. Роддомго көп көп жүгүрүп, кайненең упайымдын колун бешиктен бошотпой койчуң ылайым. Анан үйүңөргө бак берсин, бак берсе кудай бат берсин. Элдин берген батасың экөөңөрдүн үйүңө толтура бакыт ап келсин. Жамандыктар тыш болсун, жакшылыктар жыш болсун. Жаңы үйлөнүп жатасың, айланайын Дилшатым, эшигиңдин алдына майда чүйдө бут болсун. Ошондо тапкан балдарың мурунуңа жыт болсун. Бойдок жүргөн кезиңде каалагандай бас челеңден акчаңды түрүлүү чаш челең, эми бухгалтериң кут болсун. Экөөңө каалайм ийгилик. Эсен аман жүргүлө, эл журттун баарын сүйдүрүп. Анан мен бухгалтер кут болсун деп мен ырдап атсам, биякта аялына кассаны алдырып ийген байкелер каткырып атат тиякта. Көргөнүмдүн ыр менен айта кетпесем уятта. Негизгиси, тилерим, 5 миллион элек кыргыздар, азыр 6 миллион аталдык. 6 миллион болууга аксакалдардан бата алдык. 6 миллиондук майрамда силер да свадьба менен тоскула, 7 миллион болууга жакшылап салым кошкула. Ал үчүн роддомго чуркоо жагынан Айзат абысындардан оскула, арышты кенен соскула. Экөөңөрдүн үйүңдө эч жамандык болбосун, Кудай өзү колдосун. Балдарыңар буйруса килемге чычып ойносун, агайын тууган эл келип бешик тойлорду тойлосун. Экөөңөргө бир тилек, жалгыз Кудай колдосун. Андан көрө айтарым, айланайын Айзатым, кайнатаңды кадырлап, кайненеңди сабырлап, жылына сыйлаган келин боло көр. Акчаң эмес, ак бата жыйнаган келин боло көр. Ак бата берчиң, ата деп кыйнаган келин боло көр. Үйүңө келген коноктор ашыңа деле карабайт, кашыңа карап сыйлашат, табагың деле карабайт, кабагың карап сыйлашат. Куру чайың болсо да кубанып берсең, аларга май жегенсип жыргашат. Ошон үчүн айтарым, үйгө конок келгенде сүйүнгөн келин боло көр, кызматындан алардын жүгүргөн келин боло көр, ысык чай сунуп алдында ийилген колуң боло көр. Бүтүндөй кыргыз калкынын сен купулуна толо көр. Эң биринчи молданы, кайнатаңды колуңа ал, анан кайненеңе кошулуп бир мафия болуп ал. Ошондо через алар аркылуу, ой, тиги Дилшатты деле согуп ал. Анткени кайната менен кайнененин көңүлүн тапкан келиндин бактылуу болчу жолу бар. Ал эми Ишенбайдай байкебиз эмгегин айтпай кантебиз, Венерадай жеңебиз, а кишилер эмгеге айга күнгө теңегиз. Айланайын байке, жеңеке, тарбиялап Айзатты жарадыңар кереке. Ак тилегимдин ыр менен айта кетейин эмесе, тарбиялаган кызыңар көрүнүп турат жакшы кыз. Ушундай кыздың өстүргөн, эрезеге жеткирген тоодой экен бактыңыз. Кызым кетип атат деп ачышпасын ичиңер, ой, анткени красавчик бала таптыңыз. Эми ушулар менен кошулуп дасторкондордон отуруп узак өмүр сүргүлө да, эсен аман жүргүлө. Эми молдалың аке, сизге айтам, бүгүнкү болгон ишти айтам. Жашоодо бардыр мол бакыт, а балким бардыр 10 бакыт, бирок келинден ысык чай ичүү бул кайнатаң үчүн зор бакыт. Кудайым ошол бакытты куттуу кылсын деп тилейм, неберелердин мурунга жыттуу кылсын деп тилейм. Упайым эжең эмесе, мына балаңыз, сиздин балаңыз келиндүү кылды, караңыз, келиндүү болгон экен деп куттуктап атат мынакей бизге окшогон балаңыз. Эми сизге айтарым, неберелер көп болуп, төрт тарабыңыз төп болуп, неберелерди жетелеп, кыбыраларды бөпөлөп, узагыраак бул өмүрдү сүрө бериңиз көкөлөп. Эсен аман жүргүлө да, молдалы байкем экөөлөп. Эми келген элдин батасы кабыл болсун ылайым. Уруксаатты берсеңер, айланайын калайык, ушуну менен жылайын. Бактылуу болсун эки жаш, тилегим ошол ылайым. Бул жашоодон эч качан тартпагыла муңайым. Ынтымагыбыз бек болсун, ырыскыбыз көп болсун. Ынтымагыбыз бек болсоң, алдыны көздөй жылабыз. Биримдигибиз бек болсо, бийикти көздөй чыгабыз. Ынтымагыбыз жок болсоң, ыдырап барып тынабыз. Андан көрө келгиле, ынтымак жашоо курабыз. Кызыл тилдин барында кыйкырып турган чагында силердей кыргызга кызмат кылабыз.